Урматтуу Мухаммедкалы Дүйшөкевич, мына акыр күндөрү мына элибизди дүрбөлөңгө салып, азаттыктын иликтөөсү боюнча 700 миллион доллар боюнча. Сиз так айтыңыз, өкмөт так айта албай атасыз да, бул 700 миллион доллар биз кимге тиешелүү акча? Мамлекеттикиби же таможнядан уралганбы же башкаларды кошун так айтып коюңуздарчы. Бул мамлекеттин мамлекетке ишеси барбы, жокпу ушул акча? Табалды Капырович, эми муну кимдин акчасы деп азыр эч ким так айта албай атабыз. Ошон үчүн азыр иликтөө следственный топ иштеп атат. Анан депутаттык комиссия да ошого чыксын. Мына азыр биз статистика. Мамлекетке тиешеси барбы, жокпу ошону эле айтыңызчы сиз. Же таможняга. Эми аныктайлы. Биздин оюбуз боюнча ал бизнестин акчасы. Анан ал кандай жол менен табылганын жана айтып атпайбы, кээ бири Кыргызстанга келип, анан кийин ошол жерде калып калчу Өзбекстандын грузу депчи. Аны да тастыктайлы, канчасы калган. Анан бул жерде дагы бир статистика бар экен да, эми баарыбыз билип алышыбыз керек. Бир жылда Кыргызстандан 90.5 миллиард доллар башка жака которулат экен. 90.5 миллиард доллар. 18-жылы мына ушундай статистиканы берип атат, банктардын баарынан которулган. 6 айда 2019 ушул жылдыкы 48.3 миллиард доллар которулуптур башка жака. Анан мунун ичинде канчасы жанагындай булар менен салыштырып көрсө жана айтып аткан 700 миллион доллар кандай максат менен болгон, анын баарын тастыкташыбыз керек да. Мен азыр эч нерсе деп айта албайм. Эгер контрабанда жолу менен болгонун тастыктаса, аны менен күрөшүш керек анда. Бул кандайча болгон деп. А бирок өзү айтып атат жана мамлекетке тиешеси жок болсо жок деп эле айтып коюңуздар да, элди дүрбөлөңгө салып, эл ойлоп атат мамлекеттин акчасы урталып чыгып кетип атат. Жок, бул бюджеттен эмес. Ошону айтыңыз. Бул бюджеттен эмес, бул бизнестин өзүнүн алакасында болуп аткан мамиле. Анан биздин территорияга келип, башка жака Өзбекстандан келип, башка жака кетип аткан болсо, анда биздики өзүбүздүн банктын кызматы өзү аябай либеральный да. Арзаныраак кызматын алышы мүмкүн, акысын алышы мүмкүн. Ушулардын баарын салыштырып келип, бекеринен бизге келип, Өзбекстандагы келген акча башка жака чыгып кетип аткан жок да. Муну да этият айтышыбыз керек да, бул эми бизнеске да аябай тоскоол болот өзү. Ошо азыр эми бизнесмендер текшере баштайсыздар мунайынанчы. Аны токтотуп, андан көрө ошол бизнесмендерге жеңилдик катары мыйзамдаштырып бергиле. Мына биз кечөө акчасын. Табылды Кабыр, кечөө биз угуп атабыз. Бир бизнесмен айтып атат, мен бир айда 200 миллион доллар котордум дейт, бүт документим турат дейт. Анан ушулардын баарын айта берсеңер кандай болот деп атат. Ошону мүмкүнчүлүк болсо анда мыйзамдаштырып бергиле ташыганга. Банк кымбат болсо анда мүмкүнчүлүк бериш керек да. Ошон үчүн инвестор келет да. Оо, мен да колдойм. Эгер легалдуу келе турган акчалар болсо, миллиард эмес, триллион болсо да которулсун да. Бизге акчабыз экономика акча келип атат. Амнистия мыйзамын батыраак алып кириңиздер, биз колдоп берейли.